Жылуу жерге жылдырып, анан ачылып кеткендерин суугуракка жылдырып коебуз. Айсулуу Жороева ар таңын мына ушинтип гүлдөргө суу куюудан баштайт. Чакан эки бөлмөдө өткөн жылы миң түп жоогазын гүлүн өстүргөн, бир топ тажрыйба топтоп калган соң быйылкы жылы 5000 түп эгип түрүн да көбөйткөн. Муну өзү Голландиянын эмелери, пияздары Россия аркылуу алдырганбыз. Орустар поставщигибиз бар ошо Краснодар шаарында. Өздөрү онлайн курстарды ачып, өздөрү окутуп эме кылат. Технологиясын үйрөтүшөт. 5 градустук, 7 градустук, 9 градустук технология дейт. Ошолор боюнча иштейбиз да. Пияздын өзү кегиз эле 1 ай өтүп кетет да. Ошондуктан 7 градустук технологиясы менен өстүрдүк. Өздөрү айтып турат, кайсы күнү, кайсы числодо кандай жылуулук бериш керек, эмне кылыш керек, кайсы күнү экиш керек, ошолордун баардыгын окутуп үйрөтүп турушат. Бөлмөнүн ичинде болгондугу үчүн баардык эле өсүмдүктөргө жарыктык керек болот. Жарыкты сүйгөн жоогазын гүлдөрүнүн ар бирине өзүнчө аяр мамиле жасап туруу керек. Өз учурунда суугарып, бөлмөнү желдетүү да талап калайык. Декреттик өргүдөгү Айсулуу Жороева гүл өстүрүү көп түйшүктү талап кылбай, үй тиричилиги менен кошо алып кетүүгө ыңгайлуу, эң башкысы мээрим төгүү жетиштүү экенин айтат. 10 түрдүү сорт бар. Адамдай эле да, булар дагы 10 түрдүү характер десек дагы боло берет да. Бири кечки, бири эртеги. Мына өзүңөр көргөндөй кебирлери ачылган, кебири эми ачылып баштап атат. Кечки сорту болот, средний сорт деп коет, эртеги ранний сорттору болот, ошолорго карап. Кебири күндү жакшы көрөт, жарыкты көбүрөөк талап кылат. А кебири мындай жарык азыраак болсо дагы өсүп гүлдөп, мындай капризный эмес сорттору болот, ошонусуна карап. Анан сөзсүз түрдө буларга таза аба кирип туруш керек. Таза аба болуш керек. Дымдап таштаганды жактырбайт булар. Ишкер айым жоогазын гүлдөрүн өстүрүү үчүн мүмкүн болушунча шарт түзгөн. Жарык берип жылуулукту камсыздап турат. 8 март аялдардын эл аралык майрамын утурлай гүлдөп жетилиши үчүн ноябрь айында өстүрүп баштаган. Учурда гүлдөр облустун аймагына жана Ош, Бишкек шаарларына да сатылып жатат. Сатууга чыккан 15-20 күн мурун эле чыкты. Ошо ачылып баштаган маалда эле уже алып көбүнчө гүл саткан аялдар менен иштешип атабыз, ошо оптималдашып анан өткөзүп сатып эме кылышат. Учурда аялдар дээрлик бардык тармакта иштеп, коомдун жүгүн көтөрүп келе жатат. Өзүн өзү иш менен камсыз кылып гана калбастан, башкалар үчүн да жумуш орундарын түзүүгө жетишүүдө. Айжан Кубатбек кызы, Жыргал Абдижалил уулу, 65 жаңылыктары.